Жигиттер, бул Бишкек парк, а бул Жылас Аутлет. Мен ар дайым келип, ушул жерден эле таксини токтотуп, бери чуркап өтүп кетчүмүн да. Анан бүгүнкүсүндө биякта сотрудниктер бар экен, «Аскар байке, токтоңуз», — деди. Анан кайра барсам, «Бул жерден өткөнгө болбойт, пешеходдон өтүңүз», — деди. Ошол жакта пешеход бар экен же бул жакта бар экен. Анан бир туруп ыраазы болдум. Негизи эми баягы мыйзамды сактап жашаган болсок, негизи өзүбүзгө деле жакшы. Балким, ушулар бир жакшы нерсеге себепчи болгондур. Бери өтүп атканда бияктан бир катуу келип, бирөө сүзүп кетсе, биринчиден, өзүм, экинчиден, ал водитель, сүзгөн адам дагы мындай страдать этет да. Баягы мен өзүм жол эрежени сактабаганга. Анан барып, ошол жактан өтүп келдим негизи. А так мына жигиттерге Алла ыраазы болсун. Негизи мындай сүйүндүм да, а то келип эле токтотуп, уруп, бияка өтүп кетчү элем да. Бир нерсени кыска, оңой, тез бүтөт деп алганыбыз менен, бирок балким бир жаман нерсеге кабыл болуп калышыбыз мүмкүн да. Мен примерно ошол нерсени кабыл алдым, так что мындай узак барып келдим, бирок тынч келдим деген.